13 bölüm. Ысрайыл уулдары кайрадан Теңирдин алдында жаман иштерди кыла башташты. Теңир аларды 40 жылга пелиштиликтердин колуна салып берди. Ошол кезде Соралык Маноях деген адам болгон. Ал Дан уруусунан эле. Аялынын боюна бүтпөгөндүктөн балалуу болгон эмес. Теңирдин периштеси анын аялына келип мындай деди: "Сенин боюңа бүткөн жок, бала төрөгөн жоксуң. Эми боюңа бүтүп уул төрөйсүң. Ошондуктан сак бол. Шарап да, күчтүү ичимдик да ичпе, таза эмес нерсе жебе. Анткени сенин боюңа бүтүп уул төрөйсүң. Анын башына устара тийбесин. Анткени жатында жаткандан баштап эле наристе Кудайдын назири болот. Ал Ысрайылды пелиштиликтердин колунан куткара баштайт." Аял келип күйөөсүнө мындай деди: "Мага көрүнүшү даңктуу Кудайдын периштесиндей болгон Кудайдын бир адамы келди. Ал абдан коркунучтуу экен. Анын кайдан келгенин сурабай калыптырмын. Ал да мага атын айткан жок. Ал мага: сенин боюңа бүтүп уул төрөйсүң. Ошондуктан шарап да, күчтүү ичимдик да ичпе, таза эмес нерсе жебе. Анткени наристе жатында жаткандан баштап өлгөнгө чейин Кудайдын назири болот" деди. Маноях Теңирге: "Теңир, сен жөнөткөн Кудайдын адамы бизге дагы бир жолу келип, төрөлө турган баланы эмне кылышыбыз керек экенин үйрөтүп кетсин" деп сыйынды. Кудай Манояхтын үнүн укту. Аялы талаада жүргөндө Теңирдин периштеси дагы келди, бирок күйөөсү Маноях жанында жок эле. Аялы ошол замат жүгүрүп барып күйөөсүнө кабарлады: "Баягыда мага келген адам келди." Маноях ордунан туруп, аялы менен ал адамга келди да ага: "Бул аял менен сүйлөшкөн адам сенсиңби?" деди. Периште: "Менмин" деди. Маноях: "Эгерде сенин айтканың аткарыла турган болсо, ал баланы кантебиз, эмне кылабыз?" деди. Теңирдин периштеси Манояхка мындай деди: "Мен сенин аялыңа эмнени айтсам, ошонун баарынан сактансын. Жүзүмдөн жасалган эч нерсени жебесин, шарап да, күчтүү ичимдик да ичпесин, таза эмес нерсе жебесин. Мен аялга буйругандын баарын сактасын." Маноях Теңирдин периштесине: "Бир улак союп, сага тамак даярдагыча кетпей тур" деди. Теңирдин периштеси Манояхка: "Мени токтотконуң менен баары бир тамагыңды жебейм. Эгерде бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык чалгың келсе, анда аны Теңирге арнап чал" деди. Маноях болсо аны Теңирдин периштеси экенин билген жок. Маноях Теңирдин периштесине: "Атың ким? Айтканың аткарылганда сени даңктайлы" деди. Теңирдин периштеси ага: "Менин атымды сурап эмне кыласың? Ал Керемет" деди. Маноях улак менен нан курмандыгын Теңирге арнап, таштын үстүндө курмандыкка чалды. Теңирдин периштеси Керемет көрсөттү. Аны Маноях менен аялы көрдү. Курмандык чалынган таштын үстүндөгү оттун жалыны асманга көтөрүлө баштаганда, Теңирдин периштеси курмандык чалынуучу жайдын үстүндөгү жалын менен кошо асманга көтөрүлдү. Муну көргөндө Маноях жана аялы жерге жүзтөмөндөп жыгылышты. Теңирдин периштеси Манояхка жана анын аялына көрүнбөй калды. Ошондо Маноях анын Теңирдин периштеси экенин билди. Анан Маноях аялына: "Биз Кудайды көрдүк, эми өлөбүз" деди. Аялы күйөөсүнө: "Эгерде Теңир бизди өлтүргүсү келсе, анда биздин колубуздан бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык менен нан курмандыгын кабыл алмак эмес. Азыр бизге мунун баарын көрсөтүп, ачып бермек эмес" деди. Аялы уул төрөп, атын Шимшон койду. Наристе чоңое берди, Теңир ага батасын берип жатты. Сора менен Эштаолдун ортосундагы Дандын станында Теңирдин руху ал аркылуу иштей баштады. 17 бөлүм. Алар Амфипол жана Аполлония шаарларын аралап өтүп, Тессалоника шаарына келишти. Ал жерде жүйүттөрдүн синагогасы бар эле. Павыл адаттагысындай эле алардын синагогасына кирип, 3 ишембик катары менен аларды ыйык жазуунун негизинде окутту. Машаяктын азап чегип өлүп кайра тирилүүсү керек болгондугун аларга түшүндүрүп далилдеди да: "Мен силерге жарыялап жаткан Ыйса ошол Машаяктын өзү" деди. Ошондо алардын ичинен кээ бирлери Исага ишенип Павыл менен Сыласка кошулушту. Алардын арасында Кудайга табынган көптөгөн эллиндер, атактуу аялдар бар эле. Бирок Исага ишенбеген жүйүттөр көрө албастык кылып, аянтка бузуку кишилерди чогулта калышты да шаарга дүрбөлөң чүрө башташты. Анан алар Жасондун үйүнө келишти да элдин алдына чыгаруу үчүн Павыл менен Сыласты издешти. Аларды таппай коюшкандан кийин Жасонду жана кээ бир туугандарды шаар башчыларынын алдына сүйрөп барып, бүт дүйнөнү дүрбөлөңгө чүргөн адамдар бул жака да келишти. Жасон аларды үйүнө кабыл алды. Булардын бардыгы Иса деген адамды падыша деп эсептеп, Римдик падышанын буйруктарына каршы чыгып жатышат деп кыйкырышты. Мунуккан элдин да, шаар башчыларынын да тынчы кетти. Бирок булар Жасондон жана башка бир туугандардан кепилдик кат алышкандан кийин аларды бошотуп жиберишти. Бир туугандар болсо Павыл менен Сыласты түн ичинде Бероя шаарына шашылыш түрдө жөнөтүп жиберишти. Экөө ал жерге келишкенде жүйүттөрдүн синагогасына барышты. Бероялык жүйүттөр Тессалоникалык жүйүттөргө караганда акылдуу эле. Алар Кудайдын сөзүн чын жүрөктөн кабыл алышты жана чын эле ушундайбы дешип, күн сайын ыйык жазууну изилдешти.
Ошентип бероялык жүйүттөрдүн көпчүлүгү Исага ишенип калышты. Алардын арасында элиндердин көптөгөн атактуу аялдары менен эркектери да бар эле. Тессалоникалык жүйүттөр Павылдын Бероя шаарында да Кудай сөзүн жарыялаганын билишкенде, ал жакка да барып элдин тынчын кетирип дүрбөлөң чүрүштү. Ошондо бир туугандар Павылды шашылыш түрдө деңиз тарапка жөнөтүштү. Сылас менен Тиметей болсо ошол жерде калышты. Павылды узатып чыккандар аны Афин шаарына чейин узатып барышты. Алар Павылдын Сылас менен Тиметей мага мүмкүн болушунча тезирээк келишсин деген тапшырмасын алып, кайра артка кайтышты. Павыл Афинде Сылас менен Тиметейди күтүп жатканда, бул шаардын буркандарга толгондугун көрүп абдан кайгырды. Ошондуктан ал синагогада жүйүттөр менен Кудайга табынган гректер менен ар күнү базар аянтында кимге жолукса ошолор менен сүйлөшүп жүрдү. Ошондо ага Эпикур деген философтун окутуусун жактагандар жана Стоа деген философиялык агымдын өкүлдөрү да жолукту. Алардын бирөөлөрү бул келжирек эмнени айтмакчы болуп жатат дешсе, дагы бирөөлөрү ал чет элдик кудайлар жөнүндө үгүт таратып жүрөт окшойт дешти. Анткени Павыл Иса жөнүндө жана тирилүү жөнүндө жарыялап жүргөн эле. Анан алар Павылды Ариапакка алып келишти да, сен үгүттөп жүргөн бул жаңы окутуу эмне деген окутуу экендигин билсек болобу? Анткени сен бизге таң каларлык нерсени угузуп жатасың. Ошондуктан биз мунун эмне экендигин билгибиз келет дешти. Анткени афиндиктер жана ал шаарда жашаган чет өлкөлүктөр өздөрүнүн убактыларын кандайдыр бир жаңы нерсе жөнүндө сүйлөө менен же угуу менен гана өткөрүшчү. Павыл Ариапактын ортосуна туруп алып мындай деп сүйлөдү. Афиндиктер, бардык нерседен мен силердин өзгөчө динчил экениңерди көрүп жатам. Анткени мен силердин ыйык жайларыңарды кыдырып карап жүрүп, белгисиз Кудайга деген жазуусу бар курмандык чалынуучу жайыңарды көрдүм. Мен силерге өзүңөр билбесеңер да урматтап жүргөн ошол Кудай жөнүндө айтып берейин. Ал дүйнөнү жана анын ичинде эмне болсо, ошонун бардыгын жараткан Кудай. Асман менен жердин теңири, ошондуктан ал адамдын колу менен курулган ибадатканаларда жашабайт. Ал бир нерсеге муктаждыгы бардай болуп, адамдардын колунун кызматын талап кылбайт. Анткени бардыгына өмүр, дем жана керектүү нерсенин бардыгын берген ал өзү. Бүт жер жүзүндө жашасын деп, ал бир адамдан бүткүл адамзатты жаратты. Адамдар үчүн мезгилдерди жана жашай турган жерлерди белгиледи. Адамдар Кудайды издешсин деп, анын сезишер бекен, табышар бекен деп, ал ушундай кылды. Бирок ал ар бирибизге жакын. Анткени биз ал аркылуу жашап жатабыз, ал аркылуу кыймылдап жүрөбүз, ал аркылуу бар болуп турабыз. Бул жөндө силердин кээ бир акындарыңар биз анын тукумубуз дешкен. Эгерде биз Кудайдын тукуму болсок, анда Кудайды адамдын чыгармачылыгы же тапкычтыгы менен алтындан же күмүштөн же таштан жасалган кандайдыр бир буркан деп ойлобошубуз керек. Ошондуктан Кудай биздин билбестик кылып жүргөн убакыттарыбызды эсине албастан, азыр бардык жерде бардык адамдарга тобо кылууну буйруп жатат. Анткени ал бир күндү белгилеп койду. Ошол күнү ааламды өзү алдын ала белгилеп койгон адам аркылуу адилеттик менен соттойт. Аны өлгөндөрдүн арасынан тирилтүү менен ал муну бардык адамдарга далил катары көрсөттү. Өлгөндөрдүн тирилери жөнүндө угушканда кээ бирөөлөр шылдың кылышты. Кээ бирөөлөр болсо биз бул тууралуу сенден башка жолу угабыз дешти. Ошондо Павыл алардын арасынан чыгып кетип калды. Бирок кээ бир эркектер аны ээрчип жүрүп Исага ишенип калышты. Алардын арасында Ариопаг кеңешинин мүчөсү Дионисий, Дамар деген аял жана башкалар бар эле. 26 бөлүм. Жүйүт падышасы Жошия уулу Жаякимдин падышачылыгынын башталышында Теңирден мындай сөз болду. Теңир мындай дейт: Теңир үйүнүн короосунда туруп алып, Жүйүт аймагынын шаарларынан Теңир үйүндө таазим кылууга келгендердин бардыгына айт деп, мен сага буйруган баягы сөздөрдүн баарын айт. Бир да сөздү кемитпе. Балким алар угушар, ар бири өзүнүн жаман жолунан бурулар. Ошондо мен алардын жаман иштери үчүн алаамат каптатам деген оюмдан кайтам. Ошон үчүн аларга айт: Теңир мындай дейт: эгерде силер мен берген мыйзам боюнча жүргүңөр келбесе, менин тилимди албай турган болсоңор, мен силерге таңзаардан жиберген менин кулдарымдын, пайгамбарларымдын сөздөрүнө кулак салбай турган болсоңор, аларды силер укпай жатасыңар. Анда мен Шилону кандай кылсам, бул үйдү ошондой кылам. Бул шаарды болсо жердеги бардык элдерге маскара кылдырам. Жеремия бул сөздөрдү Теңир үйүндө айтып жатканда, ыйык кызмат кылуучулар, пайгамбарлар жана бүтел угуп турушту. Жеремия Теңирдин ага бүтелге айт деп буйруган сөздөрүнүн бардыгын айтып бүткөндө, ыйык кызмат кылуучулар, пайгамбарлар жана бүтел аны кармап алып, сен өлүшүң керек. Эмне үчүн сен Теңирдин атынан пайгамбарчылык кылып, бул үй Шилодой болот, бул шаар кыйрап ээн калат деп айтып жатасың дешти. Бүтел Жеремияга каршы Теңир үйүнө чогулду. Бул тууралуу жүйүт төрөлөрү угушканда, алар падыша үйүнөн чыгып Теңир үйүнө келип, Теңир үйүнүн жаңы дарбазасынын алдына отурушту.
Ошондо ыйык кызмат кылуучулар менен пайгамбарлар төрөлөргө жана бүтөлгө бул адам өлүм жазасына тартылсын, анткени анын бул шаарга каршы пайгамбарчылык кылганын өз кулагыңар менен уктуңар дешти. Ошондо Жеремия бүт төрөлөргө жана бүтөлгө мындай деди: бул үй жөнүндө жана бул шаар жөнүндө силер уккан сөздөрдү пайгамбарчылык кылып айт деп мени Теңир жиберди. Ошондуктан өз жолуңарды жана кылган иштериңерди оңдогула, Кудай Теңириңердин үнүн уккула. Ошондо Теңир силерге айткан алааматын токтотот. Мен болсо мына силердин колуңардамын. Көзүңөргө эмне жакшы, эмне адилеттүү көрүнсө, мага ошону кылгыла. Бирок билип койгула, эгерде силер мени өлтүрсөңөр, анда жазыксыз канды өзүңөрдүн мойнуңарга жана бул шаардын, анын тургундарынын мойнуна жүктөп аласыңар. Анткени ушул сөздөрдүн баардыгын силердин кулагыңарга айтыш үчүн чындыгында мени Теңир жиберди. Ошондо төрөлөр жана бүт эл ыйык кызмат кылуучулар менен пайгамбарларга бул адамды өлүм жазасына тартканга болбойт, анткени ал бизге Кудай Теңирибиздин атынан сүйлөдү дешти. Ошондой эле бул жердин аксакалдарынын кээ бирөөлөрү ордунан туруп, жыйналган бүт элге кайрылып мындай дешти: Жүйүт падышасы Хискиянын тушунда Морешилик Михей пайгамбарчылык кылып, бүт Жүйүт элине Себайот Теңир мындай дейт: Сион талаа айдалгандай айдалат, Иерусалим үйүлгөн ураандык айланат, бул үй турган тоо токойлуу дөңсөөгө айланат деген. Ошон үчүн аны Жүйүт падышасы Хиския менен бүт Жүйүт эли өлтүрдү беле. Хиския Теңирден корккон жок беле, Теңирге жалынган жок беле. Ошондо Теңир аларга айткан алааматын токтоткон. Биз болсо өз жаныбызга зор кыянаттык кылган жатабыз. Ошондой эле Кирият Жаримдик Шемаянын уулу Ури деген адам да Теңирдин атынан пайгамбарчылык кылган. Ал бул шаарга жана бул жерге каршы пайгамбарчылык кылып, так эле Жеремия айткан сөздөрдү айткан. Анын сөздөрүн Жаяким падыша төрөлөрү мырзалары менен укканда ал аны өлтүргүсү келген. Бул кабарды уккан Ури коркуп Мисирге качып кеткен. Бирок Жаяким падыша Мисирге да кишилерин жиберген. Акбар уулу Элнатанды жанага кошуп башка кишилерди жиберген. Алар Уриди Мисирден алып чыгып, Жаяким падышага алып келишкен. Ал аны кылычтап өлтүрүп, анын сөөгүн карапайым элдин көрүстөнүнө ыргытып жиберген. Бирок Сапан уулу Акикамдын колу Жеремия тарапта болуп, аны элдин колуна өлтүргөнгө берген жок. 12-бөлүм. Ыйса аларга үлгү-насаат аңгемелери менен сүйлөй баштады. Бир адам жүзүм багын отургузат. Анын тегерегине тосмо куруп, жүзүм сыгылуучу жай жасап, күзөт мунарасын салат да, аны жүзүмчүлөргө тапшырып, өзү убактылуу бир жакка кетет. Жүзүм багынын жемишинен алуу үчүн өз убагы келгенде жүзүмчүлөргө өзүнүн кулун жөнөтөт. Алар болсо кулду кармап алып, сабашат да куру кол кетирип жиберишет. Ошондо ал башка кулун жиберет. Жүзүмчүлөр анын башын таш менен жарып, кордоп кетирип жиберишет. Ошондо ал дагы бир кулун жөнөтөт. Жүзүмчүлөр аны өлтүрүп салышат. Ал дагы көптөгөн кулдарын жөнөтөт. Жүзүмчүлөр алардын кээ бирин сабап, кээ бирин өлтүрүп салышат. Акыры жүзүмдүк ээси уулумдан уялышар деп жүзүмчүлөргө өзүнүн сүйүктүү уулун жөнөтөт. Бирок жүзүмчүлөр бири-бирине: бул мурасчы, жүргүлө аны өлтүрүп салабыз. Ошондо мурас биздики болот дешет да, аны кармап алып өлтүрүп, жүзүм багынын сыртына ыргытып жиберишет. Ал эми жүзүмдүк ээси эмне кылат? Ал келет да жүзүмчүлөрдү өлтүрүп, жүзүмдүктү башкаларга тапшырат. Силер Кудайдын китебиндеги куруучулар жаратпай койгон таш бурчтун негизи болуп калды. Бул Теңирден, бул биздин көзүбүзгө укмуштуу көрүнөт деген сөздөрдү окуган жок белеңер. Ошондолар Ыйсаны кармоого аракет кылышты. Анткени алар бул үлгү-насаат аңгемеде өздөрү жөнүндө айтылганын түшүнүшкөн эле. Бирок элден коркушкандыктан ал жерден кетип калышты. Алар Ыйсаны сөзүнөн кармоо үчүн бир нече фарисейди жана Ироддун бир нече кишисин жөнөтүштү. Алар Ыйсага келип: "Устат, сенин адилеттүү адам экениң бизге белгилүү. Эч кимге жагынбайсың, бет карамалык кылбайсың, Кудайдын мыйзамдарын туура окутасың. Рим падышасына салык төлөө туурабы, же туура эмеспи? Беришибиз керекпи, же бербей эле коюшубуз керекпи?" дешти. Бирок алардын эки жүздүүлүгүн билген Ыйса: "Мени эмне сынап жатасыңар? Мага динарий алып келип көрсөткүлөчү" деди. Алар алып келип беришти. Ошондо Ыйса алардан: "Мына бул сүрөт менен жазуу кимдики?" деп сурады. Алар ага "Падышаныкы" деп жооп беришти. Ыйса аларга: "Падышага тиешелүүнү падышага, Кудайга тиешелүүнү Кудайга бергиле" деп жооп берди. Ошондо алар Ыйсага аябай таң калышты. Андан кийин өлгөндөр тирилбейт деген саддукейлер Ыйсага келип: "Устат,
Муса бизге эгерде бирөөнүн бир тууганы өлүп аялы калса жана андан бала калбаса, анда бир тууганы анын аялын алып тукумун уласын деп жазып калтырган. 7 бир тууган бар эле. Биринчиси аял алып артына тукум калтырбай көз жумду. Анан ал аялды экинчиси алды. Ал да дүйнөдөн баласыз өтүп кетти. Үчүнчүсү да ошондой болду. Ал аялды жетөө тең алышты, бирок бала калтырышкан жок. Акырында аял да өлдү. Тирилүү күнү келгенде, өлгөндөр тирилгенден кийин ал аял булардын кимисинин аялы болот? Анткени аны жетөө тең аялды калган деп сурашты. Ошондо Иса аларга мындай деп жооп берди: Силер ыйык жазууну жана Кудайдын күчүн билбегендиктен жаңылып жатасыңар. Өлгөндөр тирилгенден кийин аял алып күйөөгө тийүү деген болбойт. Алар асмандагы периштелердей болуп калышат. Өлгөндөрдүн тирилери жөнүндө айта турган болсок, Мусанын китебиндеги жалындаган бадал жөнүндө аңгемеде Кудайдын Мусага "Мен Ыбрайымдын, Ысхактын, Жакыптын Кудайымын" дегенин окуган жок белеңер. Кудай өлгөндөрдүн эмес, тирүүлөрдүн Кудайы. Демек силер өлгөндөр тирилбейт деп катуу жаңылып жатасыңар. Алардын талашын жана Исанын аларга жакшы жооп бергенин уккан бир мыйзам окутуучу анын жанына келип, "Эң биринчи осуят кайсы?" деп сурады. Исага мындай деп жооп берди: "Эң биринчи осуят бул: кулак сал, Ысрайыл, биздин Кудай Теңирибиз жалгыз Теңир. Кудай Теңириңди чын жүрөгүң менен, бүт жан дилиң менен, бүт түшүнүгүң жана бардык күч кубатың менен сүй." Биринчи осуят ушул. Экинчиси ушуга окшош: өзүңдү кандай сүйсөң, жакыныңды да ошондой сүй. Булардан башка улуу осуят жок. Мыйзам окутуучу Исага: "Туура айтасың, устат. Кудай бирөө, андан башка Кудай жок. Аны чын жүрөгүң менен, бүт акылың менен, бүт жан дилиң менен, бардык күч кубатың менен сүйүү жана өзүңдү кандай сүйсөң, жакыныңды да ошондой сүйүү бардык бүтүндөй өрттөлчү курмандыктардан жана башка курмандыктардан да артык" деди. Иса анын туура жооп бергенин көрүп, ага: "Сен Кудайдын падышачылыгынан алыс эмессиң" деди. Ушундан кийин эч ким ага суроо берүүгө батынган жок. Иса ибадатканада элди окутуп жатканда мындай деди: "Мыйзам окутуучулар Машаякты дөөттүн уулу деп эмненин негизинде айтып жүрүшөт? Анткени дөөт өзү ыйык рухтун жетеги менен Теңир менин Теңириме мындай деди: Мен сенин душмандарыңды бут алдыңа жыкканга чейин менин оң жагыма отур деген. Демек дөөт өзү Машаякты Теңирим деп атаган болсо, анан кантип ал дөөттүн уулу болсун?" Ошондо көп эл аны берилүү менен укту. Анан Иса элди мындай деп окутту: "Узун кийим кийип жүрүүнү, элдик жыйындарда алик алууну, синагогада алдыңкы орундарда, тойлордо болсо төрдө отурууну жакшы көргөн мыйзам окутуучулардан сак болгула. Алар жесир аялдардын мал мүлкүн талаптанышат, элге көрүнүш үчүн узакка сыйынышат, алар оор жазага дуушар болушат." Иса курмандыктар салына турган кутунун маңдайында элдин акча салганын карап отурду. Көптөгөн бай адамдар көп акча салып жатышты. Бир жесир аял да келип, экилеп да салды. Ошондо Иса шакирттерин жанына чакырып алып, аларга мындай деди: "Силерге чындыкты айтып коеюн, бул жарды жесир аял акча салгандардын бардыгынан көп салды. Анткени бардыгы өздөрүнөн артканды салышты. Ал эми бул аял жардылыгына карабастан колунда болгонун, тамакка деген акчасынын баарын салды."